Ассалому алейкум, достор! Көпчүлүктүн суранычы менен бүгүн моюн булчуңдары болмокчу. Ага биринчи штанга менен, мынакей, узун бул булчуңдарды чыгарып алыш керек. Биринчи ысытып, муну болсо 15тен 4 подходдон жасайсыңар. 15тен 4 подход, өтө оор вес болбосун, жай, шашпай эле. Кийинки көнүгүү болсо бул гантелдер менен отуруп алып, мынакей, моюндун туурасын чыгарасыңар. Бул моюн эти туурасы чыгат. Бери көтөрүп, жайдан түшүрөсүңөр. Муну 15тен тоже төрт подход жасагыла. Эми моюн этти кандай кылып өстүрөбүз? Мына, акырын мындай кылып, шашпай басыш керек болот. Баш өйдө көтөрүлөт. Силер колдун салмагы менен акырын жасайсыңар, 20дан 5 подход. Эгер баса турган адам жок боло турган болсо, анда мындай гантель болсо, чекеңерге коесуңар. Өтө оор эмес салмак болсун, мындай. Мына, бүгүн сиздер суранган моюн булчуңдарына болду. Кийинкисин кайсыга көргөзүп берели, комментарийге калтыргыла.